Бүгүнкү базарда эң таза Солярис келди, туугандар. Өтө таза абалда экен, мындай чын, действительно, технически өтө таза абалда экен, туугандар. Готовый вариант Солярис келди. Мындай да, туугандар, 2019 жылкы, 1.4 автомат, страховкасы через Яндекс, лицензиясы 2030 жылга чейин экен, туугандар. Диагностикасы бар, ОСГОП бар, летний, зимний дөңгөлөктөрү бар экен. Зиманы, но январда жаңы алып баскан экен, туугандар. Зимний дөңгөлөктөрү масло экен да почти, туугандар. Мына карагылачы, мына летний дөңгөлөктөрү дагы жаңы болчу дейт, туугандар. Летний дөңгөлөктөрү дагы жапжаң экен. Кыскасы, мына, туугандар, машинанын состояниясы теке экен, теке. Мотор коробкасына жооп дейт, документтери да таза дейт. Кааласа переоформление, кааласа айдап турса да болот. Срочная цена, туугандар, 630 миң койду, туугандар. Торг бар. Эгерде кимде ким ушул машина ала турган болсо дейт, туугандар, өкүнбөйт дейт, всегда рахматын айтып минет дейт, туугандар. Потому что машинага азыр вложение кереги жок дейт, туугандар, только айдайт дейт. Ички сырткы абалы действительно таза экен, туугандар. Мына карагылачы, эва ковриктер бар, машина ак түстө, эшиктери өзүнүкү оригинал, туугандар, эшиктери өзүнүкү оригинал, төрт электростеклоподъемники. Салонду бир көрө кетесиздер. Салон состояниясы таптаза экен, но вин номери. Пауза кылып туруп, кимге интересно болсо, текшерип аласыңар. Комплектациясында эмнелери бар, туугандар? Большой мындай Android монитор коюлган экен, YouTube, Bluetooth, бүт баардыгы бар. Мында билесиңер, кондиционер, подогрев передних сидений, мультируль. Пробеги 407 миң экен, туугандар. Панель приборов таза, ошибкасы жок. Катализатор да жайында экен, катализатор жайында экен, туугандар. Лобовойдо трещинасы жок, лобовой целый. 630 миң, бул айтылыш баасы, түшүп берем деди, туугандар. Торг бар. Кандай карайсыңар? Негизи машина таза экен, туугандар. Машинанын состояниясына карап сүйлөгөндө, действительно таза экен. Зимний дөңгөлөктөрү масло экен, туугандар. Фарлары целый, решеткасы да целый, мотордун жүрүшү жакшы. Мынау экран тоже оригинал, лонжерондор тегиз, туугандар. Мынакей, но крыло алмашкан экен, туугандар. Капот оригинал, но крыло алмашкан экен, туугандар. Бул жагына келсек, порогтор тегиз, бул эшиги өзүнүкү оригинал жана бул эшик дагы өзүнүкү оригинал. Стоп фонари трещинасы жок, крышка багажника бул өзүнүкү оригинал. Бул жактары тегиз жана бул жактары тегиз экен. Казан жактарын бир көрө кетелик. Казан жактары тегиз экен, туугандар, казан жагы тегиз экен. Мына жакты деле ачып көрсөтүп деле коеюн, просто мыналар бар экен да. Ну ладно, вот так вот посмотрим. Тегиз экен, туугандар. 630 миң, бул айтылыш баасы, түшүп берем деди. Торг у капота. Срочная продажа авто. Дорогие друзья, у нас на продаже Hyundai Solaris 2019 года, 1.4 автомат, пробег 407 тысяч, летняя, зимняя резина в комплекте, и лето, и зима новая. В очень хорошем состоянии, без вложения. Лицензия до 2030 года, ОСГОП, диагностика, все есть. Страховка через Яндекс. Цена 630 тысяч плюс торг у капота. Срочная продажа авто.